Жигиттер, кара түс, жашыл түс, сары түс, жигиттер, ушундай болгон контенттерди аткарат. Анан, родной, сен жакшы көргөн ютубериңди или тиктокериңди комментарийга белгилеп кой, ал да сүйүнүп калсын. Анан алмаз сала албай жүргөн адамдар үчүн менде WhatsApp группа ачылды, ссылка ТикТок профилде турат. Алмаз боюнча кайрылсаңыздар болот. Баарыңыздарды WhatsApp группамда күтөм. Менин оюмча, жигиттер, топ 1ге кайсыл олд ютуберди коебуз, жигиттер? Ал, конечно, Кийгачбек. Таза джекпоттун королу болбосо да, жигиттер, мемдин королу. Жигиттер, давайте силерге видеосун көрсөтө кетейин. Айбай, эмне деген бас мынау? Ушундай болгон видео болду, родной жана родноялар. Видео жаккан болсо, каналга катталып, лайк басканды унутпа.